Мен TikTok өте қаршы мен. TikTok-ты вообще біз Еуропада не болса, бірінші бізге қырғыздар бірінші қалалатады да. Осы TikTok-ты жоқ қылып қойса болады болшы. Неден азымына көріп отасың, еркектер қыздардың киімін киіп шығатады. Қыздарыңыз еркектен болып кетіп отады. Мен шындап TikTok-қа қарсы мен. Оны көріп қырғызды мен қада салтын қолдап, қырғыз немесін қолдап ойбы. Мұрда қандай болған қырғыздар, иманды болған, құда ошы жолы түсек болбай ба? Мен ошыға аймаламын, анан TikTok-қа өте қаршымын. Негізі тура емес қолдан отырады бізге? Тура емес қолдан отырады да. Бізге бұғалда Еуропаны емес, бірінші рет бізге келеткен қырғыздаршы, Либаниясын бірінші президент еткен біз. Ошоның кішіне қырғыздар өзінің немесе иманды болса, қырғыздың қыздары, балдары өздерін қармаса, анан TikTok-қа шындай эле қаршымын. Мен ошо TikTok-қа қаршымын, анткени азыркы жаштар иштебей эле ошо менен эле байланышып, ошо менен эле алаксып калышты да. Жумуш аткарышпайт, бир бирин чакырып алып өлтүргөнгө чейин барып атат да. Жолдон чыгып кетишти да. Ушу азыркы күндө ушу TikTok-тун кереги жокпу дейм да. Азгырып атат да. Балдарды иштетпей, жаман жолго азгыртып, бирин бири чакырып, бирин бири өлтүрүп, жаман жолдорго кетип атышат да. Адам жаштарды бузуп атат мындайча айткандачы. Келечекте өсүп келеаткан жаш муундарыбызды келечегине балта чаап атат. Ошондуктан мен TikTok-ко каршымын. Эгерде чоңдорубуз буга кайдыгер карабастан ошол платформаны жаап таштаса жакшы болот. Мен негизи телефондо TikTok колдонбойм. Колдонууга дагы үгүт кылбайм. Мен өзүм мугалим болуп иштейм. Окуучуларга дагы колдонбогула деп айтып деп жүрөм. Негизи бул туура эмес багыттарды берип турат да негизи өзү. Албетте, бул азыр көрсө жаштарыбыз ушул жерден батыл ойногондор бар экен. Элдерден угуп калабыз, батыл ойношуп, приказ не отказ дегендейби, ушундай оюндар бар экен. Бүт биздин менталитетке жатпаган нерселерди аткарышып, элдин мнениясын бузуп атышат. Буну түп тамыр менен жок кылып, жаап таштаса эле жакшы болмок. Бул жаштарга өтө жаман жактар тийип атат да. Бул TikTok-ту вообще жок кылып эле койгон жакшы да өзүчү негизичи. Себеби өзүңөр деле көрүп атасыңар кандай гана ыплас нерселерди кылып атат да. Бир кичинекей акча үчүн ыплас нерселерге бардыгына барын-барын ыплас кадамдарга барып атат да азырчы. Ошон үчүн бул жакшы жактары көрүнбөй атат элдергечи. Буну жакшы жактарга алмаштырыш үчүн ага акыл керек болуп атат да. Негизи мамлекеттик деңгээлде жөнгө салса болобу? Кантип жөнгө салыш керек? Мамлекеттик деңгээлде буга чектөөлөрдү киргизиш керек. Атайын чектөөлөрдү киргизиш керек. Менимче ошо 20 жашка чейинкилерге эч кимдисине киргизбей койгон эле жакшы да ушу TikTok нерселергечи. Ушу соцсеттерге киргизбей эле койгон жакшы. 20 жаштан кийин кире берсин, эмне болсо кыла берсин да, бирок 20 жашка чейин жакшы тарбиялап турган болсо ал адам өзүн өзү улап кеткенге жакшы да. Жашоосун жакшы жакшы жактарга бурап кеткенге жакшы өбөлгө түшөт деген да.